Саламатсыздарбы? Урматтуу сүйүктүү каналдын катталуучулары. Бүгүнкү видеомдо экинчи эктен арылуунун жолун көрсөтүп берем. Экинчи эк бул майдын эктин алдына май дыкандарынын чогулушу. Келип чыгуу себептери эмнеден? Генетика таасир этиши мүмкүн, семирүү, жаш курак, гормоналдык бузулуу, бүкүрөйүп басуу, моюнду түз кармабай бүкүрөйүп басуу дагы экинчи эк алып келет. Экинчи эктен арылуунун жолдору көп. Азыр сиздерге көрсөтүп берем бир жолун. 3 аш кашык сүткө 3 кашык сүткө мындай 3 аш кашык сүткө 3 аш кашык сүткө 3 чай кашык бал 3 чай кашык бал мындай толтуруп эле. 3 кашык балды салып алдык. 3 чай кашык. Эми майдаланган лавр бир баш пиязды терканын мындай майда тишинен өткөзүп алабыз. Bir baş piyazdı mayda tiştүү terkanын майда тишинен өткөрүп кошуп алабыз. Мынантип лавр жалбырагын майдалап bir аш кашык лавр жалбырагын майдалап кошуп алабыз. Кошуп аралаштырабыз. Эми тыныктырып бир 15 минутка коюп коебуз. 15 минутка тыныктырып алдык массаны. Эми мынтип марлиге салып, астына мындай тарелка коюп жасалган массаны марлиге коюп алдык, салып алдык. Эми экинчи эктин үстүнө коюп алабыз. 20 минутта коюп алабыз дагы. 20 минуттадан кийин алып, моюнду жылуу суу менен жууп коебуз. Бул экинчи эктин май катмарынын эришине жардам берет. Мына лавр жалбырагындагы эфир майлары, пияздагы эфир майлары майдын жоголушуна жардам берет. Бул процедураны жумасына 3-4 жолу жасоо керек. Жумасына 3-4 жолу 1 ай жасоо керек. Бул сөзсүз жардам берет. Натыйжасы жакшы. Анан кийин экинчи экке дагы атайын калыпка салынган муз бөлүгүн алып, экинчи эктин үстүнө муз эрип кеткичең сүртүп туруу керек экинчи ыкмасы. 1 стакан сууга 1 аш кашык туз, 1 аш кашык арак, 1 чай кашык лимон ширесин же уксус кошуп аралаштырабыз. Эртең менен бетти жуугандан кийин жогорудагы аралашмага 100 арчыны салып суулап алабыз. 100 арчынын экинчи учун кармап, экинчи эктин айланасын чапкылап чыгабыз. Бул процедура 10-15 мүнөт болот. Күнүгө жасаш керек. Бул үчүнчү ыкмасы. Көнүгүүлөрдөн болсо түз отуруп, башты артка таштап, оозду чоң ачып кайра жабыңыз. Бул учурда моюндун булчуңдарына күч келип, тери тартылат. Столго чыканаңызды коюп, муштумуңузду түйүп, экинчи экке бышык таянып отуруш керек. Таяп экинчи экке. Бул экинчи экке күч келгидей таянып, кайра бошотуп туруңуз. Бул дагы жакшы. Түз туруп, эки колду эңгеп коюп, моюнду өйдөнү көздөй болушунча созуңуз, анан терең дем алып, 10го чейин санап, кайра демди чыгарыңыз.
мына ушуга окшогон эмелери көп, жолдору көнүгүүлөр булар. Мына ушундай кылып экинчи эктен арылууга болот. Видео жакса жазылып кетиңиздер, саламатта болуңуздар. Рахмат көргөнүңүздөр